Бүгүн 19-февраль 2019-жыл. Ушул кыз Жалал Абадтан, Жалал Абад шаарынын тургуну экен. Апасы байлап багып жаткан жеринен колун жынжырлап, жыңайлак кыз качып чыгыптыр. Азыр милиция кызматкерлерине өткөрүп беришти. Эй, эй, ака дагы бербейт, эч ким бербейт. Мен бербейм сени эч кимге. Мен бербейм. Мен берсем, алып кетем. Любой жерде укук бар да. Айт эми, баардыгын айт. Мыналарга кошул, мыналарга колун көрсөтчү. Мына колун чечкиле, колун чечкиле. Колун чечкиле мына кыздынчы. О, бутун көрүп мына. Мына бутун карагыла. Болду, телефон токтотуп кой. Жалал Абад шаары, автовокзал. Ачык болуш керек да, иштин баары ачык болуш керек. Милиция кызматкерлери алып кетишти, эми кайсыл жака. Жалал Абад шаарында автовокзалда ушул кызды колунан байлап коюп, үйүнөн алып чыгып кеткен бойдон азыр алып чыгып, милиция кызматкерлерине өткөрүп беришти.